Hyundai Getz 2004 yılı çıkarılgan kıymıldatkışının kölümü 1.4 korobka mekanika. Probegi 290 000 kilometr. Bası 260 000 som. Almashu joldoru bar Hyundai Porter'ge. Avtouna Batken oblastı Kızılkıya şaharında eysin baylanış nömeri 222 099 100. Chevrolet Lanos 2 Ukrayna'nın zborkası 2008 yılı çıkarılgan kıymıldatkışın kölümü 1.3 probegi 103 000 kilometr bası 145 000 som avtouna batkende almashu joldoru bar eysin baylanış nömeri 776 24 92 24 Honda Fit 2005 yılı çıkarılgan kıymıldatkışın kölümü 1.3 bası 380 000 som avtouna batkende almashu jolu jok 4 döngölögü jaykı eysin baylanış nömeri 779 14 16 72 Мотоблог суранган биздин көрүүчүлөргө мынан ушундай да жарыя бирлап бериңизчи деп келип калды. Өзү өзгөндө баасы 1000 доллар 2016 жылы чыгарылган. Эсин байланыш номери 709 20 95 40. Deo Matiz 2 Özbekistan 2008 yılı çıkarılgan probegi 112 000 kilometr bası 135 000 som eysin baylanış nömerleri 999 00 58 08 jana 771 25 96 93 Түмөндөгү 2 автоуна бир адамга караштуу. Биринчисинен баштайлы. Mercedes-Benz Sprinter жүргүнчү ташыгыч 2007 жылы чыгарылган. Кыймылдаткычтын көлөмү 2.2, 2 скаттуу. Салон турист салон дейт. Кондиционер, телевизор, отургучтары дагы жатат экен. Баасы 12 500 доллар. Экинчи автоуна Hyundai Porter 2 2007 жылы чыгарылган кыймылдаткычтын көлөмү 2.5 интеркулер будка музаткычы минус 20га чейин кармайт дейт эси баасы 500 000 сом алмашуу жолдору бар автоуна Бишкек шаарында өкө тең байланыш номерлери 550 33 99 64 жана 700 33 99 64 Hyundai Porter 2 2004 жылы чыгарылган кыймылдаткычтын көлөмү 2.6 интеркулер
Bası 500 min som. Автоунда Баткен областы Кызылкыя шаарында ээсин байланыш номери +7 968 429 41 70. Нива 2000-чи жылы чыгарылган. Баасы 140 000 сом. Автоунаа Ош шаары Бешбойнок айылында. Ээсин байланыш номерлери 550 14 06 22 жана 778 68 36 10. Мындай Солярис 2014 жылы чыгарылган. Кыймылдаткычтын көлөмү 1.4, пробеги 210 000 км, автоуна Москва шаарында. 5 жылдык лицензиясы бар экен. Таксиге баасы 290 000 рубль. Ээсин байланыш номери 8 926 849 13 44. Ford Transit дубль кабина грузовой 2000-чи жылы чыгарылган. 7 орундуу, кыймылдаткычтын көлөмү 2.5, турбо дизель. Баасы 450 000 сом. Автоуна Жалал Абад областы Аксы районунда. Ээсин байланыш номери 703 20 72 72.
Üzürdüm aşna. Ola baro.